Урматтуу маяк тобунун катталуучулары, тогондор, анан өзгөнүн шарабы шатайына салам айтабыз. Анан эфирде тогондор, жалгыз бир ачыгат. Анан университет алат экен, иши дагы бар, улагы бар дейт тогондор. Кандай айткенин, ээси маалыматты берсин кененирээк. Биз баштайбыз. Ака, ассаламу алейкум. Кандайсыз? Кызсыз бака? Жаш бака, иштер болуп атабы? Секен эке болуп атат. Атты чыгарыпсыз, а? Универсал ат. Универсал атпы? Универсал ат. Иши бар? Сумак, иш, пиш. Бар. Үйүрүчү үйүрү? Үйүрүен бар. Үйүр дагы бар. Маалымат бериң анда, ака, жашы канчада? Маалымат, жашы эки асый болуп калды. Жашы боюнча эки асый, беш жаш экен. Бою канча болуп калат? 60 чыкпаса керек, 160 чыкпалат. 155'ке жетпей калат деген экен, а? 155. Чынында мындай чакандан жоонат экен, а? Өтө тез ат. Тез ат. Охо, мына. Дар жол айдан, а? Чынында жеңил экен, мына. Эки жага бур көрүңчү. Эки жага буруңу. Эки жага бур көрүң. Жаныбар. Сонун экен. Сондор катты көрүп алайбыз. Буну 5-5'ке да үйрөтсө болчу да экен. 5-5'и жок байка? 5-5? 5-5'го менго чаппады бирок. Бурулуштары башкача го, а? Бурулуштар терс чабып көрүш керек да? Үйрөт көрүш керек экен бирок. Тюяктардын эштери жок бака? Тюяктар тап таза. Тазабы? Тартып коюн эле. Жакынан. Ордунда жөндүрбөйт экен да бул. Кызырын ала. Сака булактын корозу экен. Сака булакты. Жаш баланы булакчы була. Кайната барбы? Канча? Кандай? 4-4. Баасы канча дейсиз эка? Баасы жеңил эле койсом деп атам. Жөндү бада. 170. 170,000 сом. Ордунда жөндүрбөйт экен тогондор. Тез атты дегендер чалсаңыздар болот. 170,000 сом. Долларга жазып койдум. Чалып байланышпа. Сонун экен. Жаныбар чынында тез экен эка. Улактан кийин туруп калган окшойт, а? Ооба, кичине туруп калды. Байланып калды да көк чөпкө. Көккө койбуйду. А, көккө койдуңузбу? Көктө ишерде эле турат ушу тигерде. Аркан алып эле. Жакшы. Жемденби? Жакшы экен эка. Чынында мындай мүчөлөрүнүн да айыбы жок экен эка. Алдын тартып койсо туруңуз эле. Алдын тартып коюнчу. Алдылары эле тегиз үстү эле өтө үстү тартып коюшту. Мына мойнусу дагы бар экен да жаныбардын, а? Мойну эле жайында. Жайында экен. Үстү эле толду. Бар. Ишизе эле анда эка. Айтмага дагы. Тоонор биз анда эфир жыйынтайбыз. Амандашканча сак саламатта туруңуздар.